Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Үстүбүздө өтүп бараткан 2020-жыл бүткүл дүйнө жүзү боюнча оор жылдардын бири болду. Илдет COVID-19 баардык мамлекеттерге чоң мүшкүл алып келди. Миллиондогон кишилер жапа чекти. Андан сырткары Кыргызстанда дагы социалдык, экономикалык татаал абалга дуушар болдук. Миңдеген кишилер курман болду. Официалдык жагын алганда кичине азыраак болушу мүмкүн. 80 000ге жакын киши жапа чекти. Бул баарыбыздын жумушубузга, турмушубузга, үй бүлөбүзгө дагы тез маанисин, таасирин тийгизди. Келаткан 2021-жыл жакшылыктын жылы болсун деп баарыбыз каалайбыз. Бул жөнөкөй жыл эмес. 21-жылы мамлекеттин тагдыры чечилген турат, президенттик шайлоо келатат, анын үстүнө референдум болгон турат. Мен каалар элем, элибизге тынччылык менен өтсүн, адилет, татыктуу, элге, журтка иштеп бере турган, мамлекетти алдыга тарта турган татыктуу президент келсин деп ойлор элем. Кимиси келсе дагы, жүзү жарык, элге кызмат кыла турган киши керек. Азыркы оор маалда бул башына чоң түйшүктү алып, мойнуна чоң милдетти алып аткан киши болот. Жөнөкөй шайлоо эмес. Биз дагы ошол адилеттик шайлоого баралык, мыйзам чегинде шайлоолорду өткөрүп, эртеңки күнү кайра төңкөрүш болбосун, митинг болбосун, кайра өрттөп, талоо, тоноо, мародерство болбосун деген тилек менен бул шайлоону биримдикте, ынтымакта, мыйзам чегинде өткөрүшүбүз керек. Келаткан жыл баарыбызга жакшылыктын жылы болсун, токчулуктун жылы болсун, бейпилдиктин жылы болсун. Оор замандарды башыбыздан кечиришибиз мына алдыда турат. Бул илдеттин экинчи толкуну келатат дейбиз, үчүнчүсү дагы болушу мүмкүн. Аны биримдикте, тартиптүүлүктө, намыскөйлүк менен жакшы жеңелдик. Мындан дагы оор замандар башыбыздан өткөн элдин, ошондо да чоң жеңиштер менен жетишкенбиз. Бизди тагдырыбыз кечирбейт эч качан. Кыргызстандын түпкүлүгүн, келечегин баарыбыз бирге жеңибизди түрүнүп коюп, башыбызды байлап коюп, мамлекетти алдыга түртпөсөк, жоопкерчиликтүү бололук. Эмки жыл дайыма балдардын күлкүсүн чыгарган, майрамдык маанай тартуулаган, бакубат жашоо берген жылдардын бири болсун. Жаңы жылыңыздар менен, урматтуу мекендештер!